Ассалому алейкум, кыргыз элим! Тынч амансыздарбы? Бисмиллахи рахмани рахим. Баардык мактоолор, алкыштар жалгыз жаратуучу Аллах Таалама болсун. Салам салабаттар пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга болсун. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу кыргыз элим, бүгүнкү күнү менин дагы сиздерге бир сүйүнчүлөй турган жакшы кабарым бар. Менин жакшы кабарым, менин сүйүнүчүм, кубанычым: мен дарылап аткан ушу бейтап оорулуу адамдар айыгып кетсе, дарыгер үчүн, мен үчүн мындан өткөн бакыт жок. Азыр биздин ушул YouTube каналга келип, ушу биздин берүүлөрдү көрүп, анан бул жигитибиз дагы өзүнүн ыраазычылыгын айтайын деп келиптир. Бул жигит дагы ушу бизге дарылоого кабыл алынып, эл катары, анан кийин да биздин дарылоолорду алып, анан ошондон шыфа таап, жыйынтык тааптыр. Бул биринчи алкыш Кудай Таалама болсун, Кудай Тааламдын буйругу, Аллах Тааланын уруксаты. Экинчи, ушу биз дарылоого колдонуп аткан Курандын күчү. Куранга тең келе турган, теңдей турган дары да жок деп айтып жүрөм. Ушул мен ар бир айтып аткан сөзүмдүн далилдери бар. Далилсиз бир да сөз, бир да эмгек айтылбайт. Мен ар бир айтып аткан сөзүмө Кудая тобо деп, Кудая шүгүр деп, альхамдулиллах дейм. Мен деген сөз жок, Кудайым бар. Мен мактасам, Кудай Тааламды мактайм, мен алкыш айтсам, Кудай Тааламды алкаймын, мен рахмат айтсам, Кудай Таалама рахмат айтам, мен көтөрсөм, Аллахымдын Куранын көтөрөм. Куранга мал тутуп, Куран менен жашайлы деп. Бул жерде ушу уулубуз бизден кабыл алып, ушу биздин Кураны Каримдагы шыфа берүүчү аяттардан сууга окуп дем салып берип, чайга окуп дем салып берип, өзүн отургузуп дем салып дарылаган экенбиз. Жыйынтыгы Аллахыма шүгүр болсун. Бөйрөк оорусунан жабыр тарткан экен. Көптөн бери бөйрөк оорусунан жабыр тартып, ар кандай жерден, ар кандай ыкмалар менен дарыланып көрүптүр. Элдик медицинага да барыптыр, атайын медицинадан да дарыланыптыр. Ойдогудай натыйжа болбогондон кийин, эң акыркы үмүтүм, ишенимим сизде болду деп, ата деп келген экен. Биз дагы ошол ишенимин кабыл алып, ишенип, дарылоо кабыл алып берген экенбиз. Дарылообуздун натыйжасы, Кудайга шүгүр, бөйрөк оорусунан айыгыптыр. Андан сырткары, ушул мен дайым өзүбүздүн берүү туура болгон мезгилде айтып жатам: Куранда давленияны түшүрө турган дуба бар, Куранда температураны түшүрө турган дуба бар, Куранда адамдарды арыктата турган дуба бар, семиртете турган да дуба бар. Бирок булардын баары бир ниет менен, жакшылык ниет менен окулат. Ошого далил катары бул уурубуз ушул биздин дем салынган дары сууларды ичкенден кийин 25 килограмм арыктадым деп айтыптыр. Бул оңой эмес, 25 килограмм арыкташ. Мына адамдар физкультура кылып, дене тарбиялам деп, ар кандай физикалык нагрузкаларды берип арыктай албай атат, диета кылып арыктай албай атат, түрдүү дарыларды ичип арыктай албай атат. А бул жерде Аллах Тааланын кудурети менен Куран окулган, дем салган дары сууну ичкенден кийин 25 килограмм арыктадым, бөйрөгүм айыкты, жакшымын деп өз ыраазычылыгын билдириптир. Бул уулубуздун дарылоосу дагы бүтө элек. Азыркы күндө мен жакшымын деп айтып атат, ыраазымын деп. Бирок мен дарыгермин, мен кет деген учурда кетесиңер. Мен биринчи ооруп келдим деп дарылансаңыздар, эми ооруп калбайын деп дагы бир аз эмделиңиздер, анан көзөмөлдө болуп туруңуздар. 6 ай кармайм, бир жыл кармайм, 2 жыл кармайм, көзүм жетип, оору кайталабай калды деген кезгилде, эми кеткиле деп уруксат берип, батамды берем. Бул уулума уруксат бере элекпиз. Бирок Кудайга шүгүр, оорусунан жакшы болуптур. 25 килограмм дегенде, мунун баары семиздик эмес, жарымы май болсо, жарымы шишик, суу болгон денеде, ошонун баары чыгып кетиптир. Анда баарыбыз назарыбызды ушул уулубуздун өзүнүн ыраазычылык берүүсүнө буралы, ушуну көрөйлү, далил катары көрөйлү. Мен Омуралиев Азим Болотович, Ысык Көл областынын Каракол шаарынан келдим. Сөз бар го, ырыскыны астыңан кууп, артыңан ажал куйт деген. Дүнүйө ишин чуркап жүрө берип, ден соолукка көп көңүл бурбай. 2023-жылы давление көтөрүлүп, дене башым шишип, больницага кайрылдым. Нефрология дегенди биринчи жолу уккам. Ошондо нефрология деген эме бар экен, отдел ушундай. Ошо нефрология бизде Ысык Көл областы боюнча жок экен. Анан Бишкекке направление берип жиберди. Бишкекте могу улуттук госпиталда бар экен, ошол жакта лечение башташты. Анализди биопсия деп, чет мамлекетке анализ алат экен, ошо биопсияга анализ беришти. Россияга да анализ беришти. Ошол анализдин результаты келгенде мембранозная нефропатия деген диагноз чыкты. Бул менин бөйрөгүмдүн үстү жагы, мындай айтканда, фильтрлебейт экен канды. Ошо фильтрлеп атканда, ошо фильтрибиз, мындай орусча айтканда, повреждение болуптур да. Ошол повреждение болгондо моча денеге тарап баштайт экен. Анан ошондон адам шишип баштайт экен, бүт органдарга терс таасирин тийгизет экен. Анан ошондо лечение баштады. Лечение баштаганда дарыланып, шишиктер кетип, анан бизде Кыргызстанда жок дары назначение кылды да, Програф деген. Биздин Кыргызстандын аптекаларында сатпайт экен аны. Анан аны Россиядан, Казакстандан заказ кылып алдырып ичип баштадык. Лечение кылып үйдө жүрдүк. Кайра эле шишип, че-то жакшы болбогон сыяктуу болуп аттык. Кайра эле больницага кайрылдык. Больницага кайрылсак, больницадан сахарым көтөрүлүп калыптыр. Анан сурадым, врачтардан сурадым, сахарым эмнеге көтөрүлүп атат десем, могу ичип аткан дарың көтөрөт деди да. Ошондо жүрөккө аябай мындай удар болду да. Муну эмне кылыш керек, кандай кылыш керек деген ой, санаа болуп башталды. Анан кайра эле лечение кылып кеттим. Анан үчүнчү жолу кайра больницага келдим. Баягы эле шишип алган, көзүм көрүлүп, почти көрүнбөй баштады да. Шишиктин айынан. Баса албай баштадым, одышка боло баштадым. Кайра келдим, бияктан мочегонный дарыларды сайып, кайра шишигимди кетирет. Кайра эле баягыдай эле. Башка больницаны начар, жакшы жалдайт деп айта албайм. Жакшы аракет кылып атышты. Бирок врач айтты: «Сенин диагнозуң боюнча сени айыктыра албайбыз, только ушул бойдон кармап беребиз», — деп айтты. Анан ошондо мен досторуман, тааныштарыман уже изденип баштадым, кандай дарыланса болот, эмне кылса болот деп. Тааныштарым айтып калды, Матай уулу Кубанычбек деген табып бар экен, ошого кайрылып көрбөйсүңбү деди. Ютубта каналы бар экен деди. Анан ушу Ютуб каналын карап көрсөм, именно менин ооруган диагноз менен ооруган адамды көрүп, өзүмө дем күч алып, ушу барып дарыланат экенм деп, Кубанычбек атага кезиксем экен деген ниет менен Кудайдан сурап, Алладан суранып, ошо ниет кылып баштадым. Бишкектен адресин издедим. Адресин издеп таппай, ушул тааныштарды издеп атып таптык. Ошо таап, анан барсак, аябай аякта очередь экен. Ооругандарды очереди көп экен да. Алладан суранып атып, бир себептер болуп кирип калдык Кубанычбек табып атабызга. Кубанычбек табып атабыз колумду кармап, тамырымды кармап көрүп эле, биринчи дем салынган суу ичип көр деди. Ошо дем салган суу ичкенде кадимкидей таасир берди. Жүрөгү айлангансып, ич өттү, ошол таасирлер болот деп айткан. Ошол таасирлер тийип, анан кайра бардым. Суу ичип бүткөндөн кийин барганда, дарылоону баштайбыз деп, Кубанычбек табып дарылап баштады. Дарыланып баштаганда эле уже таасири уже аздан болсо да билине баштады. Чайга дем салып берди. Чайды дем салып берип, үйгө барып, үйдөн ушу дем салган чайды ичип атып, кадимкидей весим түшкөнү да сезиле баштады. Жеңил кыймылдап баштадым, баш айланбай баштады, давлением көтөрүлбөй калды. Дем салып берген дарын, чайдын таасири тийип атканы аябай сезилип атты. Дарылануу эки жолу болду. Эки жолу болгондо, экинчисин дарыланганда 20-25 килограммга чейин арыктадым, весим түшүрдүм. Кубанычбек табыпка барганда, биринчи бооруңду дарылаш керек деди, бооруңда бар экен деди. Анан бооруңа, анан бөйрөгүңө деди. Анан ошол боорду дарылап, Кудайым буюрса, жакшы. Азыр Кубанычбек табып атабызга Аллахым дем күч берсин. Азыр дарыланып атабыз, азыр дарылануу токтой элек. Кудайга шүгүр. Жакшы, буюрса, жакшы болуп калдык. 2024-жылдын январь айынан баштап дарыланып атам. Уже эки жолу. Сеанска отурдук. Экинчи сеанста, буюрса, экинчи сеанстан результат жакшы билинди да. Жакшы билинип, алдыга кете баштаганым сезилди да. Шишик болуп, көздөрүм көрүнбөй калганга чейин баргам да. Башымды ылдый кылсам, баш айланат, үйдөн оокат кыла албайсың, баса албайсың. Бөйрөк ооруганы билинбейт экен да, вообще билинбейт да. Кичине талгансыйт, бирок ооруганы билинбейт. Ошо менен жүрө берет экенсиң да. Ага чейин жаш кезде мындай сезбептирбиз да. А мурун жаш кезде эле акырын башталыптыр да, акырындан сезбей. Анан ошол сезбегенибиз эсебинен кичине күчөтүп алыптырбыз да. Күчөтүп алып, эми баягы жана башында айтып кетпедимби, ырыскыны алдыга коюп алып, издеп жүрө берип, ажал жакындап келатканын, аркан кууп келатканын сезбейт экенбиз да. Сезбей жүрө берип, анан баягы аябай мындай точкасына жеткенде анан биз кайрылат экенбиз да. Аллага шүгүр, мындай Кудайдан суранып атып, Кубанычбек табып атабыздын жардамы менен мындай, Кудай буюрса, жакшы болуп келатабыз, жакшы болуп калдык мындай айткандачы. Эми дагы до конца дарыланабыз, айыгып кетебиз деп дагы ишенем. Оору симптомдору, мисалы, мурунку оору симптомдору жок азыр. Давлениям туураланып калды, баш ооручу эле, баш оорубай калды. Шишип кетчүмүн да, аябай шишип кетчүмүн. Ошо шишиктер жок азыр, Кудайга шүгүр. Эң биринчи ушу Аллахыма шүгүр, Кубанычбек табыпка кезиктирип, себеп кылып, бизге дарылап, лечение кылып атканына шүгүр. Лечение токтой элек, лечение болуп атат, дагы сеанстар бар. Ошо сеанстарга катышып, Кубанычбек табып атабыз качан болду, келбей, сени дарыланып бүттүң дегенге чейин дарыланабыз буюрса. Аллахыма чексиз шүгүрлөр болсун, чексиз мактоолор болсун. Кубанычбек табып атабызга Аллахым күч кубат берсин, ден соолук берсин, үй бүлөсүнө ынтымак, ырыскы, береке берсин. Ошо Кубанычбек табып атабызга жардам берип жүргөн, жанында жүргөн балдарга да ыраазыбыз. Аллахым эки дүйнө бактылуу кылсын, ден соолукта болгула, эч качан оорубагыла. Табып Кубанычбек атабызга аябай чоң чоң ыраазычылык айтам. Аллахым ушу кезиктиргенге, ушу Кубанычбек атабыз себеби менен биз ушу айыгып атканыбызга шүгүр кылам, тобо кылам.